Бисмилля рахмани рахим, туугандар. Бүгүн 23-февраль 2025-жыл, Чүй Сокулуктагы жылкы базар. Биринчи бөлүм адаттагыдай тайлар, бээлер жана чоң өспүрүмдөр болот. Экинчи бөлүмдө чоң аттар болот. Экинчи бөлүм только экинчи күнү чыгып атат. Биринчи күнү только мына тай өспүрүмдөр чыгып атат. Азыр биринчи эле мына ушул тайдан көрсөтүп баштайын. Элдер топтоп соода берип атканы бар экен. Залкар, канча эле баасы, айтып койчу баасы? 150 000. 150 000, а? Ками. Жанындагысычы? Алды эле. 150 000ден дейт. Бул жакта Аксадан келген дос соода кылып атат. Жазга бирге чыкмай эркек тайлар экен, 150 000ден дейт баалары. Соода кылып жатат. Жигиттин номерин жазып алыңыздар: 0702 123 800 деген номерге чалсаңыздар, мына если сатылбай калса базарда, ушул номерге байланышасыздар. Мына дагы көк, мына көк канча деп атасыз, шеф, мына көктү? 180. Жашы канча? 1,5 жаш. Кунан болот да буюрса? Кунан. Сентябрда кунан болот. Сентябрда кунан болот. 1 жаш 4 айлык. Бою канча ушунун? Эми. Боюн точно ченебедиңиз, а? Жок. Примерно 1,55тен өтөт, а? 1,55тен өтөт. Баасын канча дедиңиз? 180. 180 000 сом. Мына үйрөтүлгөн эмес, а? Азо номерди айтып коесузбу? 552 17 71 05. Мына ушуну номерге байланышат экенсиздер. Бул дагы жазга кунан болот экен. Мына жаныбар. Так, бул жакта дагы азыр өспүрүмдөр көп кирген. Мынанын цвети кандай болуп калат, мына? А, чым кара вот. Баасын канча деп атасыз? Баасы 90 000 сурап атат. Эркек бургачыбы? Эркек, а? Мына кап кара, көмүр кара. Көмүр кара. Баасы 90 000 сом, кеми болот албетте. Номериңизди катуураак өзүңүз эле айтып коюңуз. 0505 36 23 61. 61, а? Так, мына жака жетелеңчи отдельно. Мына баасы 90 000 сом сурады. Жазга буюрса бирге чыгат. Өзүбүздө местный эле жылкы? Местный жылкы. Местный. Мына эркек. Акмола канча болду? Жок, сиз эмес, мына тай. Жок, сиз тартпадым, Акмола. Мына 110 000гө мына ушул тай сатылыптыр, эркек тай. Мына сатылган баасы. 180 000. 180 000ба? А, ошонуку ба? Дачадан келген экен. Мына кунан экен. Баасы кунан чыгат, а? Бул жактагы бир байке менин номеримди айтып кое берет. Баасы 180 000, кунан болот экен. Бул дагы кара түстөгү. Мына бунун бою 1,60ка барат, туугандар. Мына эми көз өлчөм менен ошончого барып калат. Үйрөтүлгөн маанысын билбедим. Мынанын баасын канча дедиңиз? 80. Сиздин номериңизди айтайынбы? Айтыңыз. 505 0505 39 39 93 93. 93 93. Мына баасы 180 экен. Кунан, туугандар, мына. Жигит, мыналардын баалары канча? Кунандар, а? Ургачыбы? Ургачы байталдар, кунан байталдар. Баасы 100 000 сомдон сурады. Мына. Так, мынаны дагы кулунду бере турат окшойт. Мына кулун мененби? А, отдельно сатасызбы? Баалары канча бул дашы булардын? Тай. Тай канча? Тай 60. Ортодогучу бээби? Бээ канча? Бээ 150, тай 60 экен. Тай эркек окшойт мына. Так, ушул эле жылкынын жанында. Аке, мына боозбу? Боз, боз. Баасычы? 150. Баасы 150. Жакын боозбу же кийинчерээкпи? Апрелде тоюпту. Апрелде. Өзүбүздө местный эле жылкы, а? Аа, Сокулук. Баасы 150 000. Номериңизди айтып коюңуз. 0504 0504 04 04 09 09 63. 63. Эми тууса канчанчы баласы болот? Бешинчи. Бешинчи, а? Мына бээ деле орточо бой, баасы жана номер айтылды. Азыр чарба тайлар, азыр боз бээлердин сезону болуп атат, туугандар. Мына жайлоо кое бере тургандар. Мынанын баасы канча экен? Эркек бургачыбы? Эркек, 65 000 сом. Мына ушундай жайлоо кое бере турган тайлар 65 000ден экен. Мына байталбы? Баасы канча деп атасыз? 120. Быштыбы? Бышты байтал. Асы. Боозбу? Бооз, бышты байтал, баасы 120 000 сом. Базарда мына сурап жаткан баасы. Эркекпи? Жашы канча бунун? Апрелде 1 жаш болот. 1ге чыкма, апрелге мына. Омуроосу. Породасы кандай болуп калат бунун? Породасы билбейм, жакшы айгыр, полукровка. Полукровка, местный жылкы. А, кызыл тумук экен мына, местный жылкы, апрелге 1ге чыгат. Баасын канча деп атасыңар? 85. Баасы 85 000 сом сурады мына. Номериңиз барбы? Номериңизди айтып коесуз, ютубка киргизип коеюн. 706. 0706. 37. 37. 64. 64. 37. 37. Арт жагынан бир көрсөтүп коеюн. Мына, урматтуу биздин көрөрмандар. Эркек, 85 000 сурады местный жылкыны. Азыр эле ушул эле жылкы жактан бул жакта бир сонун бир байтал кирген, ошол байталды көрсөтүп коеюнчу. Мына капкара, 75 деген жазуусу бар экен. Ушунун бир тууганын мен алгам мына. Кандайсыз? Жакшысызбы? Канча деп атасыз мынаны? 220. 220. Бул кунан байталбы же бышты байталбы? А, бышты байтал экен, э? Апрелде 3гө чыгат. Баасы 220 000. Номериңизди айтып коюңузчу, шеф, номериңизди. 555. 0555. 07 57 08. 07 57 58, а? 08. 08, аягы 08 экен. Баасы 220 000 сом. Канал дедим. Илим жылкы деген ютуб. Так, чарба тайлар. Мына баасы канча экен мына тайдын? 55 деп атам. 55 түшүп бересиң, а? Мына жайлоо кое бергенге же болбосо сойгонго 55 000 готовый. А, жакшы экен, мыкты. Эмне соода болуп атат? Канчага соода болуп атат мына? Бербей жатат. Сиз 100гө алам деп атасыз да, э? Жакшы өсүз. Байталбы? 5 деп атат окончательно. Бунан байтал, байтал бекен? Майда эки. Жакшы. 105ке сатуучу байке, кыскасы, 105ке ал дейт. Алуучу кардар 100 000ге алам дейт. Экөөнүн ортосунда 5000 гана ары бери болуп атыптыр да. Мына. Так, мынанда дагы эркектер экен. Байке, мына кунандарбы? Баасы канча баалары? 80ден экен. Баалары 80ден, кунандар. Жазга карайм, кунан чыкмалар. Уже жаз эле келди го. Так, мындай кылып тартайын, а. Бунун жашы канча? Полтора. Полторашка. Кунан чыгат, а? Кунан. Породасычы? Абаканский. Абаканский. Баасын канча деп атасыз? Баасын 170 деп атам. Баасы 170 000 сом. Номериңизди айтып коюңузчу. 550. 0550. 20. 20. 29. 29. 68. 68. Үйрөтүлгөнбү? Ооба, үйрөтүлгөн. Мингич. Боючу, бою канча ушунун? Бир элден өйдө да. Бир элден өйдө, абаканский. Баасы 170. Мына бут колдору чет жактан көрүп жаткандар болсо. Бою WhatsApp бар ошондо. WhatsApp бар экен, бою бир элден өйдө. Мына. Жазга кунан чыкты. Туугандар, бул жакта негизи үйүр менен алып келгенби же каяктан алып келгенди эле билбейм. Бааларын канча деп атты экен, бир сурап коеюнчу. Атайын мына ичине кирип тартып коеюн деп. Оке, баалар канча экен булар? 70. Бар жок ургачу эркекпи? А, ээси бул жактабы, э? Оке, силерденби? Булардын кайсы жактан, бир жактан алып келдиңизби? Жок, местный эле кой, айланайын, тикток. Жок, тикток эмес, баасын айтып коесуз. Жок, силер тартпайбы, баасын айтып коелачы, баасын. Баасы 70 000ден ургачылар экен. Местный жылкылар, жазга бирге чыкмалар да мына ушулар. Баалары 70 000ден сурады. Номер, сомер эч нерсе айткан жок. Байке өзү аябай простой киши экен, негизи номериңизди айтсак да болбой койду. Кой тим эле кой деп араң баасын айтты. Баалары ушу 70 000ден ургачылар болуп атат. Мына ургачылар. Местный жылкылар ушулар. Мыналардын баалары канчадан экен мыналардын? 75. Эркек бургачыбы? Бирөө эркек, бирөө ургаачы. Эркек, ургаачы. 75тен дедиңизби? 75тен. Капкара түстөгү бирге чыкмалар. Баалары 70тен жана 75тен деди, 70тен деди. А ушул эле жылкылардын жанында бир аз кичирээктери турат. Аке, баалары канчадан деп атасыз? 57ден. 57. Ургаачы эркекпи? Эркек. Эркектер, а? Эркектер 57 000 сомдон. Эркектер бир аз кымбатыраак жүрөт экен базарда. Мына болсо будан бир топ эле чоң навестин алдындагылары 70тен деген ургачыларычы. Мына 57тен дейт. Мына сойгонго эркектер. Баалары канчадан деп? Ассалам алейкум. Жакшысызбы? 56. 56дан. Сойгонго даяр экен да. Мына 56дан сойгонго. Туугандар, бул жака яманын ичи болуп калат эми бул. Биз ошентип айтабыз. Анан бул жакта основном эле чоң бээлер болот. Чоң бээлерден да тартайын. Так. Мына бээ канча экен, мына бээ? 220? А, жакшы. Орточо бээ экен. Баасы 220 деп айтыптыр. Азыр ушул жактан көрүп турасыздар. Мына бээлер катары менен тизилип турат. Көбүнчөсү сойгонго, анан мынандай бээ кылам, бооз дегендер деле ортолорунда мындай кармап турат. Бул жакта бир үйүр келип турат, ошол үйүрдү биринчи барып тартып коеюн. Алейкум салам, иничек, кандай? Мынау канча, мынау баа? Билбейм. Сурайын, а? Басынчы. Качты, качты, азыр коюп тур. Ойке, боозбу, кызырбы? Мына көк менен кара менен. Баасычы, баасы канча деп атасыз? 120 сурап атам. 120. Бооз. Кайсы убактарга туруп калат примерно? Майдын ичи. Май ичи, э? Баасы 120. Тууса канчанчы туусун болуп калат? Бул 14-тү туу туулабы, э? 120 экен. Номерди айтып коесузбу, номериңизди ютубка киргизип коеюн. Жок, жок. А, сатылып кеткен, а, болду. Коюңчу. Негизи чыккан видео бир лайк басып турсаңыз, Басам. Бас, тез, тез. Неме боло бербесе, кийин кайра кирип туруп, кайра өчүрүп алып. Кайра өчүрүп атасызбы, а? Лайкты, а? Сиз анда адам падам болбойсуз. Лайкты сразу басып турушуңуз керек да. Тай койду. Подписчиктерге бир тай коюп кой, лайк баскан үчүн дейт негизи. Мына бээлерди кимдики экен? Баасы канча экен? Ар жак бетинде чоң бээлер экен, а, бирок, а? Мощный бээлер экен мына. Азыр тартып көрсөтөйүн. Кандай? 150, 160, 170. Жо, баштапкы баасы канча болуп калат? 135тен башталат. 135тен канчага чейин? 170ке чейин бооз белер. Болду. Бүт боз бээлер, бар жок, бар жогу боз, а? Айгыры. Айгыры да бар экен мына. Айгыры 5 жаш. Айгыры 5 жаш экен. Бар жогу боз деп айтып атат. Мына бээлердин бойлору эң чоң канча? 160. 1.60 экен. Алар 1.65 ам чыгат нарк. А, чоңдор 1.65 да чыгат экен. 135тен 170 миңге чейин бир үйүр экен. Бул жерде бир кеминде бир 15 бар го дейм. 15тен деле көппү? 16ба? А, айгыры менен 16. Анда мен туура эле айтып коюпмун эсептесем жана. Айгыры менен сатылат экен. 135тен 170ке чейин. Мына чоң бээлер бүттүгү мына тандап ушул жактан аласыздар. Бул жакта хозяин бир аз бошобой атат. Азыр номерин айттырып коебуз. Мына бээлерди мына жакындатып көрсөтүп берейин мына. Жакындан жакшылап көрүп алыңыздар. Айгыр мына экен. Ушул айгырдын балдары түшөт да мына бээлерден. Номериңизди бир айтып коюңузгун. 703 0703 07 07 44 44 06. 06. Бар жогу боз, а? Буюрса мына. Бар жогун сиздерге тартып көрсөтүп берем мына чоң бээлер. Чу, хой, чу, чу. Чу, чу, чу. Мына. Кыскасы бээлердин көрсөт. Мына кара бээлердин негизи аябай эле чоң экен, жакшы. Араларында жанагы 1.65 болгон бээлер да бар экен. Мына. Воу! Болдум. Барабар дедиңизби? Кайсылар? Мыналарбы? Болду, болду. Жерде байкеники эмес экен, а так мыналар бешөө барабар экен. Круговой 130дан. Бар жок эркек, а? Бирөөсү экинчиси. Карабы? Кара ургачы, калгандары эркек. Баалары 130 миңден. 130дан дедиңизби? Болду. Номерди айтып коюңуз. 550 менен. 0550 менен. Дагы 550. Дагы 550. 347. 347 экен. Орловский. А, орловскийлер, а, болду. Ами, мыналар эмне болду, ате? Бутун кайры экен эми, мына. Ёп, түгүлүп, мына. Жаман катты өт го. Ей, андай кылба. Тагай. Мына откормдагылар, туугандар, булар вес менен кетип атат. Сиздер баягы семиз деп каласыздар, семиздердин баалары аябай эле кымбат жүрөт. Мына ушундайлар примерно 150 миң тегереги, этине жараша болот. Кайсы? Карабы же мыналбы? Буну точно биле албадым да, ушунун ээси жок окшойт. Бирок мощный чоң бээ экен. Мына торбе кимдики? Жаман издегенбиз да. Өлүп калды эле. И, өлүп калдыбы? Чоң бээ эле бирок. Акчасы эмне болду ошондо? Наркы алган кишиге буйбай калыптыр да. Көз тийип калыптыр анда. Мейли. А так мына бээ да мага жакты. Хозяины жок экен, сурайын десем. Мына, туугандар, бээлердин дагы бир чоң бээни көрсөтөм да, ушу менен мына бээ. Айгыр мына ала? А, бул айгыр экен, бул мен бээ деп келдим эле алыстанчы. Азыркы мен буга чейин көрсөткөн тору бээ базарынын эң чоң бээси. Мына бээлерде ушундайча маалыматтар. Буюрса эми ушунча сиздерге мээнет кылтам, подписаться таштап, мына подписка таштапсаңыздар, подписчик көбөйүп турат да. Анан лайк басып коюңуздар, болгон экөө эле. Подписаться деген бассаңыздар, просто жаңы видеолор тез-тез чыгып турат да каналгачы. Лайктан бассаңыздар, буюрса азыр эми экинчи бөлүм тартып баштайын.